450 квадрат метр болгон ушул үй 170 000 долларга сатылат. Ак Ордодо, Тагай би Ахунбаева көчөнүн кесилишине жакын жерде жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Ушул үй Ак Ордодо жайгашкан. Үйгө баруу үчүн Ахунбаева жана Тагай би көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Жүрүп барып, Ак Жол көчөнүнөн оңго бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан жана бул жерден жүргөн көп эле автобус маршруткалар бар экен. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Жанакы Тагай би көчөнүнөн бир аз эле батышка карай келсеңиздер, оң тарапта ушундай чоң эки этаж үйдү көрө аласыздар, туугандар. Участогунун аянты 5 соток экен. Эң эле чыгыш чек арасына бул жерден көчө тараптан еврозабор, дарбаза, батыш чек арасында бул кошунанын шиферден болгон заборуна чейин болуп калат. Жолдор мынакей кенен, кошуналар, райондун көрүнүшү, туугандар. Электр энергиясы бар экен, суусу бар, природный газ бар, центральный канализация бир алты үй ары жака чейин келиптир. Көчөнүн бир алты үйдөй ары жака чейин келиптир. Андан ары бул үйдүн короосу. Участок төрт бурчтуу, туура формада. Участоктун төрт тарабынан мынакей забор кылыныптыр, туугандар. Үй боюнча айтсак, 450 квадрат метр болгон үй, эки этаж плюс подвалы дагы бар, туугандар. Кызыл кирпичтен салынган. Андан ары этаждардын ортосу, туугандар, монолит менен бөлүнгөн. Негизинен өзүбүз үчүн эч кандай курулуш материалдарын аябай салган үйүбүз дейт. Аны келгенде мына карап, байкап көрсөңүздөр болот, туугандар. Негизги кирүүчү эшик мына бул жагынан орнотулат экен. Өйдө жагы балкон, ылдый жагы мынакей подвалга кирип кеткен эшиктин орду жана короодо бул үйдү толук бүтүргөнчө жашасаңыздар, временкасы деле бар экен. Сиздерге азыр биринчи этаждан тааныштырып баштайын. Кире бериш прихожка, бул жакта эшиктин орду бийик экен. Бир өзүнчө заказ менен бир эме эшик алайын деген планы болгон окшойт. Так, андан ары киребиз, коридор, туугандар, кенен. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарабы негизинен кухняга расчетталынып, мына түштүк тарабынан чоң панорамный терезенин орду калтырылган. Бул жактан чыксаңыздар, могул жер, туугандар, негизинен очокконага расчетталынган болуш керек. Сырттан да кирип чыксаңыздар болот же летний кухня кылып коесуздарбы. И бул жерде, туугандар, мондай дагы бир бөлмө. Мынакей, бул санузел экен же складка, отопление котелга чыгып, ушундай бир бөлмө, туугандар, расчетталынган окшойт. Алганыңыздарда өзүңүздөр каалагандай бир эме кылып койсоңуздар болот, комната. Андан ары бул жагы зал. Түштүк тараптан жанагындай чоң панорамный терезенин орду жана айткандай, этаждын ортосу монолит менен бөлүнгөн и подвалга түшүп кеткен тепкичтин орду и экинчи этажга чыкканга тепкичтин орду, жайы калтырылган. Бул жагында мондай бир бөлмөсү, түндүк тараптан терезеси. Андан ары могул жерде киребиз. Бул жер общий санузелге расчетталынган бөлмө окшойт. Так, андан ары бул үйдүн экинчи этажы, туугандар. Балкон, киребиз, коридор. Коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапка карай кирсек, бул жерде бир бөлмө. Бул родительский спальня окшойт. Өзүнүн могул жерде гардероб жана санузелге бөлмөлөрү менен экен, туугандар, мынакей. И ушул эле бөлмөдөн, туугандар, мондай террасага да чыгып кетсеңиздер болот. Мынакей терраса. Андан ары бул жерде бир спальный бөлмө. Түштүк тараптан, күн өткөн тарабынан панорамный терезенин жайы. Бул жерде дагы бир бөлмөсү. Так, бул жакта дагы бир спальный бөлмө. И бул жерде экинчи этаждагы общий санузелдин орду окшойт, бөлмөсү. Анан тепкичтин жайы, туугандар. Андан ары эми сиздерге, туугандар, подвалды көргөзөйүн. Кире бериш негизги кирүүчү эшиги, тепкич бул жактан болот окшойт же бул жактанбы. Андан ары мынакей ушундай чоң бир зал, коридор. И бул жакта дагы бир чоң бөлмө бар экен. Эшик тарабы караңгы экен, келгенде фонарик менен карап көрсөңүздөр болот. Документи боюнча кызыл китеп, техпаспорт, баары бар экен, туугандар. Так, баасы 170 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен бир аз соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0556 702 701. 0556 702 701. Туугандар, лайктан басыңыздар, ошондой үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.